Билим берүү жана илим министрлиги Алтын Казык билим берүүнү трансформациялоо программасынын алкагында 80 000 мектеп мугалимин ноутбук менен камсыз кылууну пландаштырууда. Министрлик ташып келүүчүлөрдү жана өндүрүш заводторун көрсөтүлгөн техникалык мүнөздөмөлөрү бар ноутбуктардын бааларына мониторинг жасоо үчүн коммерциялык сунуштарды берүүгө чакырат. Ведомстводон билдиришкендей, коммерциялык сунуштар 7 июнга чейин саат 17:00 кечиктирилбестен берилиши керек.